Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар! Сиз менен Данияр Чормошов. Бүгүн сизге ушул Биксер Спорт компаниясынын продукциясын айтып берейин дегем. Ушул Биксер Спорттон ушул форманы алдым, термо кийим экен. Чуркаганда ушул менен чуркап атам да, баягы кышындачы. Мисалы үчүн, ушуну кием, сыртынан эле, ичинде эчтеке жок да. Мисалы үчүнчү, ушуну кием, сыртынан ушуну кием, кайра спортивкасын. Анан кийин биякта жилети бар, тоже ушул Биксер Спорттон алдым. И анан кийин мындай шапканы кийебиз дагы, капюшон эме кылып алып, анан желательно перчатканы кийип туруп, анан кийин чуркай берсе болот да. Аябай жылуу, абдан ыңгайлуу, удобный да. Биксер Спорт компаниясына рахмат ушундай формаларды чыгарып атканына. Дизайны да аябай жакты, өзгөчө мына ичиндегисики, өзгөчө ушул форманыкы дагы аябай жакты да. Рахмат сиздерге.